Ууру ашпозчу болуп көрүнүп, тамакка 3 өлчөм ич алдыргыч кошту. Максаты Эннинин баасы $5 миллион болгон бриллианттуу моюн жасалгасын уурдоо эле. Алгач Энниге ууланган тамак берилди. Анын шектенбей жеп койгонун көргөн Анна дааратканага чуркап кирип, кабиналарды бекитип, эң алыскысын тузак катары бош калтырды. Анна даярдыгын бүткөндө, Эннинин ичи буулуп, өзүн жаман сезе баштады. Маңдайында турган Лиза анын ар бир кыймылын байкап турду. Энни чыдабай ошол даараткананы көздөй чуркаганда, Лиза күзөтчүнүн жолун тосту. Бул Аннага Энни менен жалгыз калууга шарт берди. Анна официант болуп түр көрсөтүп, аны сооротконсуп жакындады да, ал алаксыранча атайын аспап менен моюнундагы бриллианттуу моюн жасалганы бат эле чечип алды. Лиза атайлап подносу бар официантты сүзүп, аны камера көрбөгөн бурчка түрттү. Ошол маалда дааратканадан чыккан шериги моюн жасалганы поднос менен жашырып, ашпозчуга өткөрдү. Ал аны ашканага алып кетиши керек болчу. Баары план боюнча баратканда, официант кесиптеши менен сүйлөшө баштады. Бул көрүнүштү сырттан көзөмөлдөп турган Жанно тынчсызданып, жакындап шаштыргыла деп командага делги берди. Натыйжада моюн жасалга тез эле идиш аяк жыйноочу болуп сиңген Евага өткөрүлдү. Эч ким карабай турганда Ева аны тазалап чөнтөгүнө салды. Ал ичим өтүп жатат деп дааратканадан орун алып, эшигин бекитти. Өзгөртүлгөн жумуш үстөлүн ачып, моюн жасалганы чыгарып, бөлүктөрүн жайып салды. Кычкачтарды тандап, аны бөлөк-бөлөк кылып ажырата баштады. Эми калган иш моюн жасалганы 8 бөлөк жасалгага бөлүп, каттуу кайтарылган залдан ар бирин өз-өзүнчө чыгарып кетүү эле. Ошол учурда өзүн оңдогон Энни дааратканадан чыкты. Күзөтчү анын жылаңач моюнун көрөрү менен залдын бардык чыгыштарын жаап салды. Бардыгын кылдат тинтүүсүнөн тышкары залды да толук текшеришти. Анан күзөтчү ашкана тарабындагы дааратканадан шектүү нерсени байкап, ошол жака жөнөдү.